Сегодня 27 сентября 2023 года потерпевшей стороне передается денежные средства в сумме 762 500 долларов согласно акту. Подписать. Сегодня 27 сентября 2023 года. Я являюсь представителем потерпевшей стороны по уголовному делу о хищении крупной суммы денег. Получаю сегодня частичное возмещение в объеме 762 500 долларов. Совокупно уже было возмещено порядка 20 миллионов долларов из тех 1,5 миллиардов, которые в прошлом году были похищены. Выражаю благодарность тем сотрудникам, кто в поле проводил расследование. Спасибо. Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы жасалма документтердин негизинде 1,5 миллиард рубль акча каражатын чыгарып кетүү фактысы боюнча банк кызматкерлерине жана укук коргоо органдарынын кызмат адамдарына карата козголгон кылмыш иши тергелүүдө. Башкы прокуратура тарабынан көрүлгөн чаралардын негизинде айыпталуучулардан 20 миллион акш доллары өндүрүлүп, каражат ээлерине, тактап айтканда россиялык ишкерлерге кайтарылган. Жабырлануучуларга келтирилген зыяндын калган суммасы тагыраагы 762 500 акш доллар акча каражаты жума күнү жумуш убактысынын аягында өндүрүлгөн. Банктардын иштөөмөөнөтү бул учурда аяктагандыгына байланыштуу жогоруда көрсөтүлгөн акча каражатын бөлүм башчы Абдырасулов кызматтык сейфте убактылуу сактап банкка өткөрүп берүүсү керек эле. Бирок апта башында Абдырасулов 3 күн жумушка чыкпагандыгына байланыштуу инвентаризация жүргүзүү жөнүндө чечим кабыл алынып, жыйынтыгы боюнча анын кызматтык сейфинде көрсөтүлгөн акчанын жок экендиги аныкталган. Абдырасулов акча каражатын кымырып алган деп шектелип, дароо кылмыш иши козголгон. Көрүлгөн чаралардын негизинде башкы прокуратуранын бөлүм башчысы шектүү катары кармалган. Эртеси Абдырасуловдун жакындары 762 500 акш долларын алып келип, тергөөгө өткөрүп берген. Белгилей кетсек, прокуратура кызматкери казиного, кумар оюн жайларына барган деген маалымат чындыкка дал келбейт. Анткени кумар ойночу жайларга барууга мыйзам тарабынан тыюу салынган. Экинчиден, мындай ири сумманы Абдырасулов казиного уттурса, анда алар жогорудагы айтылган сумманы кайтарып бермек эмес. Учурда козголгон кылмыш ишинин негизинде тергөө иштери жүргүзүлүүдө. Ал эми Рустам Абдырасулов камакта.